17 миллион 6 миң АКШ доллары. Дал ушундай суммага Гонконгдогу Сотбис аукционунда 18-кылымда Кытайды башкарып турган падыша Цянлундун жубайынын портрети сатылды. Соода сатык 20 мүнөткө созулуп, сатып алган кардардын аты айтылган жок. Мындай көлөмдөгү сумма аукциондо рекорддук көрсөткүчкө чыкты. Баанын рекорддук суммага көтөрүлүшү таң каларлуу эмес. Бул портрет император Цянлунга таандык болгон жалгыз баалуу буюм. Сүрөттөгү сулуунун аты Чунхай, аны 24 жашында падыша аялдыкка алган. Айрым маалыматтарга караганда Чунхай 48 жашында дүйнө салган. Портретте мен бул аялды өтө баалайм деген падышанын кол жазмасы түшүрүлгөн. Буга чейин сүрөттө азыркы наркына караганда 10 эсе арзан баада сатыкка коюшкан. Бирок ал убакта аны сатып алууга кардар чыккан эмес. Бул портрет 12 жыл мурда сатыкка чыккан. Анда 1,5 миллион долларга бааланган эле. Бирок сатып алуучу кардар чыккан эмес. Азыр 17 миллионго сатылды. Бул деген коомчулук Кытай искусствосун жогору баалай баштаганын түшүндүрөт. Портретти италиялык сүрөтчү Джузеппе Кастильон жараткан. Ал Кытайга миссионер катары барып, кийинчерээк сарай сүрөтчүсү болуп тайындалган. Ал убакта падыша үй бүлөсүнүн сүрөтүн жаратууну бир гана Кастильонго ишенип тапшырар эле.